Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр, эфирде Тегирмен телеберүүсү, алып баруучу мен Айжын Бакытбек. Бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Исхак Айтбаевич Пирматов болмокчу. Биз Исхак Айтбаевич менен ал төрагалык кылган эл аралык мамилелер, коргоо жана коопсуздук комитетинин 6-чы чакырылышта жыйынтыгы боюнча сөз кылмакчыбыз. Саламатсызбы, Исхак Айтбаевич? Сөздөн эң биринчи эле зордук-зомбулук темасынан баштасак, мына 2020 жылы эле акыркы ушу 4 айда 8 аял үй бүлөлүк зордук зомбулуктун айынан каза болгон. 2019 жылы 8159 аял урттук мокко алынган күйөөсү тарабынан. Ошондой эле биз билебиз, мына жылдын башында Ысык Көлдө күйөөсү аялын бензин менен куюп өрттөгөнгө аракет кылган, ал аял тирүү калган байкуш. Андан кийин Сузакта окуяга күбө болдук, эки дөңгөлөк тасып сабаганчы. Анан сиз ушуга карата мурун эле кышында эле мыйзам сунуш таптырсыз да, үй бүлөлүк зордук зомбулукка каршы жазаны күчөтүү боюнчачы. Кечээ Жогорку Кеңеште биринчи окуудан кабыл алынды. Ушул мыйзамдын келечеги кандай болот? Өтөт деп ишенесизби? Колдоо табат деп ишенесизби? Саламатсыздарбы, бир жолу мен өтөт, колдоо табат. Кечээ 31 каршы добуш берилиптир, 87 добуш макул деп биринчи окууда өтүптүр, Кудайга шүгүр. Эми экинчи, үчүнчү окууда азыр биз лидер фракциянын лидерлерине кат жолдоп атабыз. Кийинки келе жаткан жума акыркы биздин жумуш жумабыз болгонуна байланыштуу. Эгерде биз кийинки үчүнчү күнү үч окууда кабыл албасак, анда бул кийинки созувка калып калат да, кийинки ноябрга. Эми анын тагдыры кандай болот, буну кечиктирилгис кабыл алыш керек деп эсептейм. Ошого эми үмүт кылып атабыз, коллегаларыбыз колдоп, фракциянын лидерлери колдоп берет го деген үмүт, адам үмүт менен жашайт да. Сиз бул мыйзамды качан демелегенсиз? Февраль айында э? Ошол сиз айткан үрөйдү учурган январда болуп өткөн көптөгөн фактылар ошо түрткү берген. Ошондой биз жазып чыкканбыз. Анан орустарда жакшы сөз бар эмеспи, нет худа без добра деген. Кечеки өкүнүчтүү Сузакта болуп өткөн баягы катуу резонансты жараткан окуя болбосо, күн тартибине коюлуп кече өткөн жумада ошол каралышына да чоң күмөн эле да. Ошол окуя болгонуна байланыштуу эле бул баягы өкмөттүн корутундусу жок деп бир айды, бир жарым айдан бери коюлбай келет эле да күн тартибине. Буга республикалык бюджеттен акча керекпи? Өкмөттүн корутундусун алыш үчүн бир тыйын кереги жок. Эми кээде ошол корутундунун кереги жок, бирок ушундай практика калыптанып калган да. Ага. Мына ушул үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча көптөгөн сунуштар да түшөт да. Мисалы Исхак Масалиев убагында айтты эле да, ушу үй бүлөлүк зордук зомбулукка мына өлүм жазасын киргизиш керек депчи. Мына бирок буга чейин мына конституция бар, 20дан ашык укуктук акт бар үй бүлөлүк зордук зомбулукту алдын алуу боюнча. Эл аралык конвенциялар бар, мындай укук актылар жетиштүү да алдын алуу боюнчачы үй бүлөлүк зордук зомбулукту. Бирок мына жылдан жылга эле урт окмоктор көбөйүп атат да. Өлүм жазасы боюнча эми өлүм жазасын киргизген учурда дагы мен жеке оюм биринчи кезекте бул педофилдерге карата киргизгени туура болот. Мен бүгүнкү күндө мен ушундай мыйзамдын үстүндө иштеп жатам, бирок биз эми өлүм жазасын эмес, себеп дегенде бул эми ишке ашы абдан оор. Биз ушул химикалык же механикалык кастрация боюнча өзгөртүүлөрдү сунуштап жатабыз. Себеп дегенде буну мен, бул дагы бир өтө чоң бир көйгөй. Жада калса мындан азыркы мыйзамдан дагы бир топ мындай керектүү мыйзамда мезгилдин талабы. Ошондуктан ал эми сиз айтып жаткан токтобойбу токтобойбу, бул жерде бир нерсени көбүбүз даже биздин мындай коллегалардын да түшүнбөй жатканы башкада да. Туура, баардык мыйзамдар бар, жетиштүү, бирок үй бүлөдөгү зомбулук деген берене бүгүнкү күндө жоруктар жөнүндөгү кодексте гана каралып калган. Анын жазасы таптакыр эффективдүү эмес болгонуна байланыштуу мен ошон үчүн кайра кайра айтып атпаймынбы, анын
3 tür cezası var. Birincisi bu ayıppul 30 bin somdan 60 bin somga çeyin. Экинчиси бул коомдук түзөтүү жумуштарына тартуу. Үчүнчүсү дагы ошондой баягы исправительный работа деп коет. Акыркы эки механизм мындай белгисиз да механизмдер так иштелип чыккан эмес. Ал эми айыппул таптакыр туура эмес норма. Биз ал үй бүлөлүк бюджеттен төлөнүп аткандан кийин кайра эле ошо жабырлануучу тараптын дагы салымы бар да ошол үй бүлөлүк бюджетке түптөлүшүнө. Кайра аны жардам бергендин ордуна аны кайра жазалап атпайбызбы? Анан кийин эми ал азыр эми көпчүлүк мындай жокчулук акыбалда жашап аткан үй бүлөлөргө ошол 60 миң сом штраф салганыбыз туура эмес деп ошо штрафтарды алып салууну сунуштап жатабыз. Ызы чуунун бардыгы туура эмес түшүнүүнүн бардыгы ошо тосмо арыз жөнүндө гана болуп атат. Тосмо арыз болсо эле үй бүлөлөрүбүз чекеден урап эле бардыгы ажырашып эле ушундай кичине эми айтыша кетсе эле камалып кетет экен деген туура эмес түшүнүк биздин коллегаларда калыптанып калган. Мен ошон үчүн кайра кайра кече суранып аттым. Айланайындар, окуп коюңуздар эки сүйлөмдү. Окусаңыздар ал жерде жазылып турат. Эч кандай коркунуч жок, жөн эле айтыша кетсе эч ким камалып кетпейт. Ден соолугуна бир оор жаракат келтирген учурда гана ошол тосмо арыз иштебейт. А жөн эле айтыша кетсе же аны шапалак менен уруп эч кандай бир мындай катуу жаракат тийгизбесе, эгерде ал чындап аны сүйүп ушундай бир тосмо арыз жазгысы келсе эчтеке эмес, коркунучтуу. Анда ал 75-чи берене менен кете берет, айыппулду биз алып салып атабыз. Эң коркунучтуу ага жаза ошол коомдук эми көчө шыпырат да, жөнөкөй тил менен айтканда 40 саат көчө шыпырат. Мындан эмнеден коркушубуз керек? Биз кайра бир эффективдүү, анан кийин оор жаракат алган учурда иштебесин деп атабыз. Эгерде кулагы укпай калса, көзү көрбөй калса, сиз айткан баягы бензин менен куюп өрттөп, өрттөп жатса, анда тосмо арыз иштебеш керек. А биздин коллегалар айтып аткан тосмо арыз болсо эле кичине айтыша кетсе эле 10 жылга камалып кетет деген бул таптакыр чындыкка дал келбеген. Ошон үчүн окуш керек да. Ооба. Бир декен айткандан мурун окуп көңүлдү ошо буга чейин кабыл алган үй бүлөлүк зор зомбулукка каршы мыйзамдарды Борбор Азияда, Кыргызстанда эң прогрессивдүү деп саналат экен. Бирок ошого карабастан Бириккен Улуттар Уюмунун гендерлик аналитиктери да айтып атышат, бул жетишсиз, себеби бул мыйзамдар иштебей жатат депчи. Ошо сиз эле айткан ошо тосмо арыздын айынанчы. Анан депутаттардын көпчүлүгү мына консервативдүүлүк позицияны кармап үй бүлөлүк институтуна үй бүлө институтуна бузуп алабыз деп. Бирок ошол эле учурда мындай үй бүлөлүк зордук зомбулукту ноль толеранттуулукка жеткиришибиз керек да, туурабы? Эми мен ошон үчүн айтып атпаймынбы, буну мыйзамды миң күчөткөнүбүз менен эгерде биз аң сезимибизди өзгөртмөйүн, сабатсыздыгыбызды жоймоюн, жашоо деңгээлин көтөрмөйүн, сиз айткан ошол толеранттуулукка анан ушул зомбулукту таптакыр жок кылуу мүмкүн эмес. Бул эми бүгүнкү күндөгү бүгүнкү шарттагы колдон биздин колдон келип ошол эффективдүү иштей ала турган бирден бир механизм. Бул менен түп тамырына менен албетте бул маселе чечилбейт. Бирок канткенде дагы кичине болсо дагы жардамын берет, эми кичине эмес, бир 30% 40%га жардам берет деген үмүттөбүз. Биз дагы ишенебиз, бул мыйзам жогорку кеңештен колдоо табат депчи. Анан биз эми эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук комитети боюнча сөз кылсак, сиз ушул комитеттин төрагасысыз. Мына 6-чы чакырылыштын мөөнөтү аяктап келатат. Бул комитетте көптөгөн маанилүү маселелер каралат. Мына ошолордон баштасак, мына өткөн жумада Канттагы авиабазанын жери боюнча көп талкуу болду. Взлетная посадочная полоса деп коет го, ошол Россия тарапка берилип кетет деп. Анан ушу коомчулук мындай жакшы түшүнбөй калды, бул кандай болуп калды да? Мыйзам өтүп кетти, ратификация, бирок жер берилеби, берилбейби? Эч кандай жер эч кимге берилбейт. Кептин бардыгы ушул башында биздин азыркы бүгүнкү коомчулукта бүгүнкү мезгилдин ушундай бир өкүнүчтүү жагы тастыкталбаган маалыматты ушундай бир терс нерсеге көбүрөөк ишенип алабыз дагы, көбүрөөк жайылтып өзүбүз жайылтып алабыз дагы, анан
чындыкты айткан адам актанып жүрүп чарчайт да. Ошондуктан кайра эле ошол эми сабатсыздыктын бир белгиси да, эми ошо бирдекеге ишенерден мурун бир окуп койсок деген үмүт да. Эч кандай эми анын баардыгы ачык жарыяланган баардык документтер. Эч кандай жер тилкеси боюнча эч кандай сөз болушу мүмкүн эмес. Бул келишим мына 8 жылдан бери иштеп келе жатат. 8 жылдан бери эч кимдин көңүлүн бурбаган. 8 жыл өткөн соң биз кыргыздын пайдасына өзгөртүүлөрдү гана киргизип жатабыз. Кошумча каражат, жердин аянтын, ижарага алган жердин аянтын тактоо, бул биздин эле пайдабызга, биздин пайдабызга чечилген нерселер ушундай бир туура эмес жака бурулуп, терс резонансын жараткан өзү өкүнүчтүү да. Эми тактап кыскача эле эми ал жерде көп нерселер бар, эми бардыгы ошол учуп конуу сызыгы деп коет, жердин үстүндөгү асфальт менен бетондон куралган эми мындай паласа. Ар бир мыйзамдын, Кудай буйруп, эгерде жакынкы арада Кыргызстандын мүмкүнчүлүгү болуп башка мамлекеттерде кандайдыр бир иш чаралар жүргүзө турган болсо, биздин мыйзам боюнча деле и Россия Федерациясынын мыйзам негизинде кандайдыр бир недвижимое имущество, неотделимый улучшение, бир курулуш иштери болсо ижарага алып, мисалы үчүн ички мыйзам биздин ички мыйзам деле ошону талап кылат. Эгерде биз эртең Россияга барып жерин ижарага алып бир нерсе кура турган болсок, ошол ижара мөөнөтүнө курулган баардык кыймылсыз мүлктөрдүн баардыгы Кыргызстандын менчиги боло алмайын, биздин мыйзам деле ошол каражат бөлгөнгө жол бербейт. Ошондой эле тарезде ал ички мыйзамдарына ылайык ижара мөөнөтүнө ошол баягы асфальт бетонду Россиянын менчиги болсун деп кийинки сүйлөм менен биз кошуп кетип атпайбызбы? Кийинки сүйлөмдү ошол биздин башкы штаб жаздырып кетип атат. Ижара келишиминин бүтөр заманат бунун баары Кыргызстанга өтөт деген сүйлөмдү эч ким аны окубай жатат дагы, көңүл бурбай жатат. Ушул эле. Чоң рахмат. Анан ушул канттагы авиабазада ызычуу боюнча уже суроо өрчүп Россия Федерациясынын Кыргызстанда эмес эле борбордук Азияда таасири жөнүндө сөз болуп кетти да. Анан биз мына Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдиктин мүчөсүбүз, ОДКБнын мүчөсүбүз, ШОСТун мүчөсүбүз, ошондой эле ОБСЕнин мүчөсүбүз. ОБСЕде мына батыш мамлекеттер басымдуулук кылат. Ошондой эле мисалы парламент ПАСЕнин демократия боюнча партнёрубуз да. Анан чынында эле Кыргызстан көп векторлуу саясат жүргүзүп атабы же бир эле мамлекет менен стратегиялык партнёрубузбу? Эми бир мамлекет менен стратегиялык партнёрбуз деп мен айта албайм. Талашсыз биздин негизги стратегиялык партнёрубуз бул Орусия Федерациясы. Аны баардыгына эле белгилүү, биз аны жашырбайбыз деле. Бирок салыштырмалуу биз сиз өзүңүз атап кеткен баардык уюмдар менен иш алып барып келебиз. Ошол эле ПАСЕге биз мүчөбүз. Көптөгөн биздин кошуна мамлекеттерден айырмаланып, биз ошол жерде байкоочу статусуна ээбиз демократия боюнча. Мына биздин комитеттин мүчөлөрү дагы ар бир фракциянын бирден өкүлү ар бир сессияга барып ошол жерде ишине жумушуна катышып келет. Эми албетте мен сөздүн төркүнү каякта экенин билип жатам. Акыркы убактарда тилекке каршы мисалы үчүн Америка Кошмо Штаттары менен баардык келишимдер денонсация болгонуна байланыштуу биздин бүгүнкү күндө эч кандай документибиз жок. Бирок мен сиздерге айткым келет, тышкы иштер министрлиги абдан чоң жумуш жасап акыркы мына мен эми бир эки жылда катуу иш жүрүп жатат. Анын иши мен эми как ошол кабардар адам катары бул маселе боюнча дээрлик өзүнүн баягы финишный прямой деп коебу, эң аягына уже келип жетип келди. Баягы буга чейин бир чечилбей жаткан пикир келишпестик болуп жаткан маселелердин баардыгы дээрлик чечилип бир эки майда чүйдө эле маселе калды деген кабарым бар. Кудай буйруса жакынкы арада Америка Кошмо Штаттары менен кызматташуу боюнча жаңы келишим кол коюлат деген биз үмүтүбүз зор.
Ушу кийинки суроо донорлор боюнча да. Мына коронавирус пандемиясынын айынан кече өкмөт айтты, баш аягы биз 300 миллион доллар грант алдык, жардам алдык деп эл аралык донорлор. Ушу донорлор, донордук гранттар, ошондой эле кредиттер силердин комитеттен жаңылбасам ратификация өтүш керек, э? Же донорлор түз эле өкмөткө акча которуп коебу? Эл аралык валюта фонддон келген каражаттар бизден эч кандай макулдашууну талап кылбайт, түз эле түшөт. Ал менин билишимче 150 миллион ошондой түз эле түштү. А биздин комитеттер аркылуу мына кече жакында эле биз бир топ ратификацияларды колдоп бердик. Себеп дегенде мен ошондо дагы түз эфир алатканда дагы көрөрмандарга дагы кайрылып айттым, мындай тез-тез эмнеге кабылып атат деп таң калбаңыздар. Баардыгыбызга белгилүү, бюджеттин тартыштыгы быйыл 30 миллиарддан ашып атат алдын ала эсептөөлөр боюнча. Ошондуктан бюджеттеги бюджетниктердин айлыгын, пенсионерлердин пенсиясын убагында төлөш үчүн ушундай кадамга өкмөт барганга мажбур болуп атат. Ошондуктан биз колдоо ар кайсынын иши болуп колдоп берип атабыз да. Баягы эң биринчи транш болуп келген 120 миллион доллар боюнча коомчулук тарабынан терс пикир болду. Себеби өкмөт отчет бере албайбыз деп калды да, ушу 120 миллион доллар кандай болуп калды деп. Жана мисалы бизде эсептөө палатасы бар, алар өкмөттөн көз каранды, алар президент дайындайт жетекчисин, бирден төрт бөлүгүн мисалы жогорку кеңеш шайлайт. Анан бул кандай болуп калды, эмне үчүн отчет бере албайбыз деп атат? Өзү туурабы мындайчы? Я, албетте бул туура эмес, маселе бар бул боюнча. Бирок мен ойлойм, бере албайбыз, кандай бере албайт? Берет, бергенге милдеттүү. Кеп менимче башкада, убакыттын кичине тартыштыгында болуп атат. Эми бул дагы аларды актабайт эч убакта. Биз ошон үчүн кайра-кайра маселени коюп атпайбыз. Бул онлайн эми айтып атышат, ошо help checkit covid.kg деген сайтта бардык онлайн биз берип атабыз деп. Бирок бир топ сындар айтылды, мен деле ал сындардын сындарга негиз бар деп эсептейм. Себеп дегенде баягы эми физикалык жактардын албетте эмесин ача албайт, бирок бир деталдаштырып кененирээк маалымат бергени туура болот деп эсептейм. Анан калай калабайбы бунун эсеп палатасы өкмөткө баш ийбейт, аны биз дайындайбыз, президент бекитет. Ошондуктан эсеп палатасы дагы өзүнүн убакыт сааты келгенде 2020 жылдын отчетун тапшырганда ошол 7-чи чакырылыштын парламенти, эсеп палатасы, ошо эсеп палатасынын корутундусунун негизинде сөзсүз түрдө ар бир тыйынына баа берилет деп ойлойм. Тем более азыркы биздегидей коомдук контроль эчтерде жок да, бул жакшы көрүнүш. Эң күчтүү механизм бул ушул коомдук көзөмөлдөө. Коомдук көзөмөлдөө ушундай бизде өтө зор болгону байланыштуу алар эч кандай отчет бербей кое албайт. Ар бир тыйынына чейин берет отчетун. Рахмат. Вот кредиттер, жардамдар мына сиздин комитет аркылуу сиздин комитетке биринчи келет, андан кийин палатага ратификацияга чыгат да. Ушу 6-чы чакырылышта Кыргызстанга ушу канча жардам келди грант катар, анан канча кредит келди? Эгерде мен азыр эми точно тыйынына чейин адашып калышым мүмкүн, бирок мындай 5 жылдын ичинде 2015-тен 2015-16 бүгүнкү күнгө чейин 1 миллиард 100 миллиондун тегерегинде грант келди жалпы Кыргызстанга. И 1 миллиард 300 миллион тегерегинде кредит. А мен баягы жогоруда айтканда анын бардыгы биздин комитет аркылуу келе бербейт. Бирок сиз туура айтып атасыз, ратификация келерден мурун биздин комитетке макулдашууга келет. Ошол процессте биздин комитеттин мүчөлөрүнүн тарабынан көптөгөн сунуштар айтылат, сындар айтылат. Ошолорго байланыштуу бир топ мына эми азыр убакыттын тардыгына байланыштуу мен мына бир эле кыскача мисалды айткым келет. Мисалы үчүн ушул макулдашууга келет, кандай өкмөт суранса дагы, кандай биз баары бир айтабыз, жок мына пайыз үстөк пайызды мынчадан ашпасын. Себеп дегенде мына бир эле мисалда 0,5% же 0,2% азыр эсимде жок
сырттан алып карызды, анан өкмөт аны улуттук банк аркылуу өзүнүн кызыкчылыгын баягы кошуп, анан коммерциялык банктар аркылуу дыйкандарга анан 14%га чейин бериле турган карызды биз ошону жарым жыл артка тээп, кайра жөнөтүп, өзгөртүп атып, ошол 36 миллионду 6%дан анан алар 10го түшүрүштү, анан 8ге биз 6 деп көгөрүп тура бердик, анан ошол 6 айдан кийин анан ошол биздин айткан шартка көнүп, анан ошонту өзгөртүп текстти келишимин анан кече жакында биз ратификация жасап бердик. Бул эми бир эле мисал, анан эми кээде угат экен, кээде биздин сунуштар өтпөй калат. Маселе албетте бар. Ушуна сиздин зордук зомбулук боюнча мыйзам боюнча деле өкмөттүн макулдугуна жөнөтүп, мисалы Леспис как Масалиевдин 5% боюнча сунушундагы өкмөт кармап, андан кийин гранттар боюнча дагы өкмөт өзүнүн эмесин таламын бербей, мындай Кыргызстанда өкмөт мындай парламентке басым кылуу сезим пайда болбойбу? Эми маселе бар. Парламент өлкө эмес да, наоборот, парламент диктовка бериш керек да өкмөткө. Туура, эми тилекке каршы дайыма андай болбой жатат. Бул өзүбүздө, күнөн баардыгы өзүбүздө. Анан ушул кредиттер маселесине кайра келсек, кредиттерди кайра төлөш керек да. Убагы келет. Анан азыркы учурда мына айтып атат, жакынкы арада ушул кредиттерди төлөө боюнча мына пик болот депчи, 1-2 жылдачы. Ошо Кыргызстандын өкмөтү кандай чара көрүп атышат төлөө боюнча? Абдан жакшы суроо бердиңиз. Тилекке каршы азыркы өкмөттүн акыбалы, бул эми жекече менин пикирим, бүгүнкү күн өтсө эми албетте бардыгы эмес, дээрлик көпчүлүк өкмөт мүчөлөрү менен биз мындай иштешип мындай көрөбүз да кандай аракеттер болуп атканын. Абдан маанилүү суроодо бул мындай бир арканды алысыраак таштап бир 5 жылдан кийин кандай, бүгүнкү жасаган кадамың 5 жылдан кийин кандай жемиш берет деген тилекке каршы жумуш тийиштүү деңгээлде жок. Бул жекече менин пикирим. Өкмөттүн дээрлик көпчүлүк мүчөлөрүнүн алып барып аткан жумушу ушундай калыптанып калган, ушу бүгүнкү күн өтсө болду. Ушу бүгүнкү күндү эптеп өткөрсөм, бир мындай мыйзамдуу жакшы иш болуп атса дагы мындай бир кыймылдагысы келбейт да. Кийин дагы эмне аракет болуп кетет, дагы эмне, анан дагы кандай жоопкерчилик тартам деп эле өзүм жоопкерчилик, мен ошон үчүн дайыма айтам, ай жоопкерчиликтен тартсаң эмне келдиң, кетип эле калбайсыңбы деп. Бул эми ушундай бир терс көрүнүш бар да. Түшүнүктүү, чоң маселе. Анан ушул мисалы кредиттерди төлөө боюнча, аларды жоюу боюнча мисалы көптөгөн жолдор, механизмдер бар да. Мисалы өкмөт мүчөлөрү активдүүрөк болсо, мисалы билебиз, Бириккен Улуттар Уюму анакы көптөгөн мамлекеттерге талап коет, турук дөнүгү кылгыла депчи, экологияга басым кылгыла деп, мисалы ошолор аркылуу эле биздин эл аралык донорлорго, биз ушу Бириккен Улуттар Уюмунун башка эл аралык уюмдардын ошол эле мисалы гендердик теңчилик боюнча, адам укуктары боюнча мына биз жакшы мыйзамдарды алып ушулар аркылуу иштеп, бирок ушул аркылуу силер кредиттерди кечискиле деген маселе бар да. Мисалы ушундай механизмдер аркылуу иштетсе болобу карыздарды жоюп? Албетте болот, албетте болот. Ошондуктан бул боюнча таптакыр жетишсиз ошол механизмдерди колдонсо болот эле. Мына көптөгөн биз уюмдарга мүчө болуп кирип атабыз дагы, бирок алардын сунуштамаларын бир иш жүзүндө бир көрсөтүшүбүз керек да. Биз ошого биз бир жакшы жаңы заманбап нерселерге умтулуп атканыбызды, дүйнөдөгү болуп аткан интеграциялык процесстерге кошулганыбызды иш жүзүндө көрсөтмөйүн, ким биздин карызыбызды кечип берет? Ушу эл аралык уюмдар боюнчачы, мисалы Кыргызстанды мисалы ОБСЕ-де мүчөбүз, ОДКБ-де мүчөбүз, ушул уюмдарда парламенттик ассамблеялар бар. Ошо биздин депутаттар мүчө да, ошол эле КМШ өлкөлөрүнүн эл аралык парламенттер аралык ассамблеясы, ОДКБ-ныкы, ОБСЕ-ники бар. Анан ушул депутаттар Тажикстан менен Өзбекстан менен болгон чек ара маселелеринде активдүү иштеп, өзүнүн ушу
эл аралык парламенттик ассамблеяда коллегалар менен сүйлөшүп ушу маселени чечкенге мындай кадам жасап атышабы? Биз тараптан жетиштүүлүк кадам жасалып жатат. Маселе башкада да. Сиз айткан өлкөлөрдө парламенттин күчү, биз мына өзүбүздү өзүбүз сындап атабыз. Биз алсызбыз, парламенттик республика болгон менен өкмөттүн озун карап атабыз деп айтып атпайбызбы? А эми сиз айткан өлкөлөрдө бизден миң эсе башкача да жагдай. Алар эгерде бир маселени чечип, бир чечим кабыл алганга кандайдыр бир эми мен эч кимге мындай айткым келбейт, бирок парламенттин маселенин чечилишине салымы таптакыр мындай өтө төмөн да. Ошондуктан ал эффективдүү эмес. Эми биз албетте өзүбүздүн жолуккан жерде, мисалы үчүн башка площадкаларда айтып атабыз, бирок алар ачык эле айтышат бизге. Биздин колубуздан эч нерсе келбейт депчи. Ал жерде бир эле адам чечим кабыл алат деп. Биздин кошуна өлкөлөрдүн парламенттеринде эл аралык комитеттер бар да, ошолордун төрагасы менен, визави менен, сиздин визави менен сиз тыгыз байланышып катташып турасызбы? Ооба. Ошо ишмердүүлүк. Ошо демаркация маселесин көтөрсө такыр болбойбу? Ошону айтып атпаймынбы? Азыр эле жооп бергенмин. Көтөрүп эле келатабыз, бирок алардын жообу ошондой болуп атат. Мен буга чейин жооп бергенмин. Биз ушу эксперттер менен биздин телебирде сүйлөштүк эле ошо демаркация, делимитация маселелеринчи, Таджикстан менен, Өзбекстан менен. Анан ал жерде көп серепчилер айтып атат да, өкмөт эки мамлекеттин өкмөтү эле сүйлөшө алат, бирок ошол жактагы элеттиктердин сунушун укпайт. Алар мисалы ушу чек аранын кандай болушу боюнча өзүнүн көз караштары бар да, алар ошол жакта жашайт да. Ушул сын пикирлерге сиз кошуласызбы? Кайсы бир бөлүгүнө кошулам. Себеп дегенде азыр мындай да, эми Өзбекстан менен биздики бир аз жеңилирээк, бир аз эмес, бир топ эле жеңилирээк. Биздин эң негизги көйгөй Таджикстан менен. Биздин 50%ыбыз гана чечилген, жалпы 50% калып кеткен. Ал жерде Өзбекстан менен болгондагы 15%ында дагы ошол калктар жыш жайгашкан жерлер гана тактала элек бүгүнкү күндө. Бирок Өзбекстан менен кандайдыр бир иштер жүрүп жатат, активдүү, алар диалогко дайыма ачык, даяр болсо, тилекке каршы берки кошуналарыбыз таптакыр андай эмес. Сүйлөшүү өтө начар, мындай сүйлөшүүнүн жүрүшү. Ошондуктан бул жерде эми албетте алар эми өзүнүн жергиликтүү элин канчалык угат, биз билбейбиз, бизге анын кереги деле жок. Албетте биз тарыхый моменттерден дагы сиз айткан нерселерге дагы көңүлдү бурушубуз керек албетте. Ошондой эле биздин партнерлор боюнча суроодо Кыргызстанга Евразиялык экономикалык биримдиктин мүчөсү киргенибизге көп эле жыл болду, бирок ошого карабай ЕАЭПте Кыргызстандын алдында көптөгөн мындай тоскоолдуктар бар да. Мына азыркы учурда көрүп атабыз, Казакстан менен чек арада 300-дөн ашык биздин фуралар турат, алар ошо өзүнүн товарларын экспортто албай атат. Буга чейин да көп ушундайлар көп эле болор эт. Бул анан серепчилер көп айтып атат да, бул ЕАЭПтин маселесичи оорлошуп кетти деп. Өткөндө жогорку кеңеш жыйында деле экономика министри Санжар Мухамбетов деле айтпадыбы, биз Евразиялык комиссияда Кыргызстан керек болсо ЕАЭПтен чыгып кетүү маселесин көтөрөбүз депчи. Ушунчалык кырдаал, ушунчалык оор чекке жетип баратабы? Бүгүнкү күндө алынын баардыгы чечилди го деп ойлойм. Баардыгы болбосо да көпчүлүк маселелер, ага дагы биздин комитет кандай кайсы бир деңгээлде үлүшүн кошту деп эсептейм. Биз эсиңиздерде болсо ошол ЕЭПке байланыштуу бир дагы маселени карабайбыз деп күн тартибинен алып салгандан кийин анан эң негизги жетишкендик бул ЕАЭПтин комиссиясы биздин кошуналарыбыздын жаратып жаткан тоскоолдуктарды тоскоолдук катары тааныганда болду да. Бул расмий, биз үчүн бул мынакей биздин даже мамлекет башчыбыз башында, кийин бир топ мына кечээ бажы кызматы да айтты, үч тараптуу контроль деген демилге биздин мамлекет башчыбыздан чыкпады. Келиңиздер үч тараптуу анда байкоо жүргүзөлү. Бизге бир мындай таптакыр негизсиз болгон айыптоолорду койгондон кийин бул мындай андай болбош керек да. Биз бир эмеде болгондон кийин анан биз дагы айтсак болот, бирок биз антпей атабыз да. Биздин расмий органдар
өтө дипломаттуу жана мындай сабырдуу болуп келе жатышат да. Анан бир тараптуу эле күнөлөй бергенде ошон жыйынтыгы болуп азыр мына кошумча дагы 2 пост ачылып анан кыйла азыр жеңилдеп калбадыбы? Ушу Евразиялык комиссияда биздин Кыргызстан тараптан барган министрлер бар, өкүлдөр бар. Анан коомчулук сындап калат да аларды, эмне үчүн Кыргызстан таламын талашпайт депчи. Ушундай маселе барбы? Комитет мүчөлөрү да сындайбы ушу деп? Комитет мүчөлөрү дайыма сындап келет. Бирок алардын эми мүмкүнчүлүктөрү деле чектелүү. А мисалы үчүн ал өкмөт башчысынын батасын алмайынча ал эшти тарс жаап чыгып кете албайт дем жөнөкөй тил менен айтканда. Ошондуктан бул жерде биринчи кезекте өкмөт башчынын эмеси болуш керек да. Эгер да ал ошондой тапшырма берсе, мындай кыр көрсөт же мындай десе ал аткарат, ал аткаруучулар да. Эми бул менин жекече оюм, эми анан кандай эми болуп атат. Бирок алардын жумушу менен чындап эле биз тааныш эмеспиз. Эми азыр биздин эми интеграция ЕЭКнын ичинде эмеден башталып атпайбы? Анан биз билебиз, интеграциянын эң мындай жакшы үлгүсү болуп мындай европалык биримдик болуп эсептелет да. Аякта ушу Европарламент деген бар да. Ушу биз дагы ушу ЕЭКнын алкагында келечекте ушундай маселелерди чечиш үчүн дискуссия болуш үчүн бүт мамлекеттерден ушу Евразиялык парламент түзүү зарылчылыгы барбы? Эми мен сиздин сөзүңүзгө ал жакта Европарламентте деле толгон токой маселелер бар, ич ара. Мына биз жакшы билебиз да, мына Англия, Великобритания чыгып кетти Brexit келишпестик болуп. Азыр дагы 2-3 мамлекет дагы ар кандай мындай келишпестиктер болуп атат. Эми мындай идеалдуу союз эч жерде жок. Албетте канчалык интеграциялык процесстин канча көп болгону ошончо жакшы да негизи. Рахмат. Мына элчилер боюнча дагы көп маселелер туудурат да. Мисалы биздин баарыбыз эле билебиз. Эл аралык биздин элчиликке, чет өлкөдө элчиликке мисалы жөнөкөй атташы катчы болуп кетиш үчүн талаптар аябай жогору да. Тил билиш керек, эл аралык мамилелерди бүтүш керек. Дипломатиялык кызматта кем эмесе 2 жыл иштеш керек деп чүн талаптар аябай күчтүү. Бирок эмне үчүн элчилерге мындай күчтүү талаптар жок да? Бул саясий, түшүнөсүз, саясий кызмат албетте, бирок эми талаптар болуш керек да. Талаптар албетте болуш керек. А бирок кичине анан мындай көбүнчө саясатчыларды Кыргызстандын ичинде иштеп аткан саясатчылардан мындай оппозиционерлерден кутулуш үчүн эле мындай соодалашып кетирип коет деген сындар көп да. Эми мындай да, смотря кайсы мамлекетке жөнөтүп атат. Бизде мындай эми номиналдуу эле мындай байланыш абдан көп да. Анан кийин эгерде андай жерге жөнөтсө бунун эч кандай коркунучу жок. Ал жерде эч нерсе чечилбегенден кийин ал мамлекеттин эч кандай биз менен бир соода саттык, бир эч кандай бир жалпы же чек арабыз болбосо же бир эч кандай бир бизге бир биз менен кызматташуу кылып бир чоң инвестиция салам деген ниети болбогондон кийин анын көп деле мааниси жок. Ким барат ал жаккачы? Ал эми биз менен кызматташа ала турган биздин жакынкы кошуналарга жөнөтүп атканда мен сиздин оюңузду жана мындай чоң державаларга жөнөтүп атканда дагы мен сиздин оюңузду тең бөлүшөм. Өтө кылдат кылып караш керек. Ушу элчилердин биздин стратегиялык партнер өлкөлөрдө элчилерибиздин инвестиция тартып келүүдө орду кандай? Себеби эми биз супер держава эмеспиз, аякта ичинде барып саясат жүргүзгөндөйчү. Ушу Кыргызстандын экономикасын көтөрүш керек, бул жакырчылыкты жоюш керек, бул биринчи маселе. Ушу элчилер инвестицияды тартууда орду кандай болот? Тартып атышабы алар? Орду эң зор болот. Эгерде негизги жумушу ошол болуш керек. Биздин жарандарды эгерде ошол өлкөдө биздин жарандар бар болгон болсо алардын кызыкчылыгын коргогондон кийин келе бул инвестиция тартуу маселеси болуш керек. Инвестиция тартыш үчүн Кыргызстан эмне экенин ошол жердеги бизнес чөйрөгө жеткире алыш керек. Ошондой бир форумдарды, презентацияларды уюштуруп Кыргызстан жөнүндө маалымат, Кыргызстан каерде, ким экенин мисалы үчүн көптөгөн ошол эле сиз айткан Европа мамлекеттеринде түшүнүгү деле жок да. Каражаттары бар, бирок инвестиция кылайын десе проект таппай жүргөн көптөгөн эмелер бар. Бизде мүмкүнчүлүктөр көп.
Бул сиз туура коюп атасыз маселен. Элчинин негизги ошол мен айткандан баягы биздин жарандардан кийинки эле маселеси болуш керек да негизи. Анан ушул биздин АКШ менен мамилени айтып кетпедикпи? Мына убагында билебиз, алардын президенти мына биздин өлкөгө виза берүүдөн мындай чектөөлөрдү коюп койду да. Ушул боюнча иш кандай жүрүп атат? Мисалы Америкага кеткиси келген биз абдан көп мигранттар бар, өзгөчө жаштарчы. Бул өтө маанилүү маселе. Бардыгыбыздын эсибизде ага эмне себеп болгонун ошол паспорт изычуусу болгон. Бул кайра эле ошол ГРС тармагындагы такыр биз кутула албай жаткан коррупция да. Ошол паспорт тендеринде чыккан изычуу. Эми анын бардыгы артта калды. Бүгүнкү күндө ошол мен кабарым боюнча жаңы конкурстун жыйынтыгы менен ошол Германиядагынын баягы белгилүү бүт дүйнө жүзүгө белгилүү болгон ошол Германиянын фирмасы жеңүүчү болуп танылды. Кудай биз ушу тилеп атабыз. Батырак эгерде ошо жаңы паспорттор чыгып калса, бизге коюлган дооматтардын баардыгын биз аткарган болобуз дагы. Бунун баардыгы артта калат деген үмүттөбүз да. Ушу биз сиз менен ушу эл аралык комитетке байланыштуу темаларды талкууладык ишмердүүлүк боюнчачы. Эми акыркы суроо мына сиздин оюңузча жалпы эле 6-чы чакырылышына мөөнөтү аяктап келатат. Мына көптөгөндөй ызычуу чыгарган мыйзамдар кабыл алынды. Анан ушу 6-чы чакырылыштын ишмердүүлүгүнө кандай баа бересиз? Эми мен жалпы чакырылышка баа берүүдөн алысмын. Коллегаларыма дагы мен баа бере албайм. Бирок эми ар ким өзү үчүн жооп берет го. Мен мисалы үчүн ичим чыкпайт. Жалпы мындай аткарылган жумуштарга. Мисалы кайсы маселе боюнча ичиңиз чыкпайт? Мисалы өкмөт жогорку кеңештин функциялары бар да, эл өкүлчүлүк, контролдоо функциялары. Анан мисалы өкмөт менен иштеп аткандачы. Мындай позициясы кичине алсызыраак болуп калат да. Ошол эле дайындоолордо алсызыраак. Ооба, эгерде баягы эми келип эле биздин мындай тийиштүү деңгээлде өзүбүздүн ишибизди алып барбаганыбызда да, анан биздин регламентте мен кичинекей эле бир мисал келтиргим келет. Мына кечээ свежий, ал менин эсимде бар. Кечээ бир чоң мыйзамды кабыл алдык. Керектүү мыйзам, кылмыш кодексине, жазык процесстик кодекске өзгөртүүлөрдү камтыган. Анын үстүндө бир жарым жылдан бери өтө зор, анын демилгечиси ички иштер министрлиги болгон. Тийиштүү комитет менен бул абдан чоң эмгек жасалып, ошол керектүү бүгүнкү мезгилдин талабына жооп берген көптөгөн биргелешкен ошол жооп берген талаптарды киргизилип биргелешкен иш болду. Бирок бир гана берене боюнча келишпестик. Мына Наталья Владимировна Никитенко деген айымыбыз бар, профилдик комитеттин төрайымы. Анын өзгөчө пикири кечээ өзгөчө өзүнчө добушка коюлду биздин сунушубуз менен. Себеп дегенде бир норманы өкмөттүн сунушу менен өкмөттүн көз карашы боюнча алып салуу сунушталып жатат да. Мен кыскача эле айтып берейин. Ал жерде мындай жазылган: эл аралык адам укугун бузган учурлар боюнча эгерде эл аралык мен баса келип Кыргызстан ошол эл аралык уюмдарга мүчө болгон уюмдар, ошол эл аралык Кыргызстан мүчө болгон эл аралык уюмдар менен келишимдери бар, кызматташуу жөнүндө Кыргызстан коюлган келишимдери бар уюмдар адам укугу бузулду, бузулгандыгы боюнча кандайдыр бир сунуш катарында кагаз жөнөтсө, бул Кыргызстандын сотуна жабылып же чечилип калган иштер боюнча жаңы жагдайлар пайда болду деген негизде кайра жандандырууга боло алат деген норманы биз алып салдык. Эл аралык уюмдар бизге таңуулай албайт. Алар в приказном порядке буну аткаргыла, рекомендательный характер. Сунуш катары боло алат. Аны биз эмнеге алып салышыбыз керек? Анда биз ал уюмдарга эмнече болуп эмнеге кирдик? Биз еще членский взнос төлөйбүз деп. Анан кийин алар менен эмнеге келишимди түздүк деп ошону түшүндүрүп кечээ биз азчылык 4-5 депутат түшүндүрө албай, жеткире албай койдук. Эч ким мындай түшүнгөн жок да. Эгерде түшүнсө, балким башкача добуш берет эле.
Биздин аверибиз кандай болду анда? Ушуну эми баягы күч органдардын эмесине кирип эле баягы ал сот кабылала берсин дагы. Этот кайрадан карап чыксын? Жок, карабаса деле болот. Жок, мен буну негиз көрбөйм деп аны кабыла албай койсо деле болот. Бирок мыйзамдан алып салуу бул биздин мындай эл аралык ошол уюмдардын мындай биздин аброй алып келбейт мындай кадамдарчы. Бул өкмөттүн чоң катасы. А биздин ката ошону окуп окубай эле колдоп бергенибизде да. Түшүнбөй элечи. Түшүнүктүү. Анан ушул өкмөттү дайындоодо бул чоң фундаменталдуу маселе да. Мисалы өкмөттөр дайындалганда ушу көпчүлүк коалициясынын мүчөсүз да мисалычы. Ушу көпчүлүк коалицияда лидерлер эле чечип коебу өкмөткө кимдер барат же ар бир мүчөнүн мындай ою суралабы да? Эми мен башка фракцияларга жооп бере албайм, башка фракцияларда кандай болот билбейм, бирок мен андай ойдон алысмын ба? Лидер эле чечип коет деген андай нерсе жок мен билишимче. Эми албетте ар бир анын үстүнө азыр жаңы конституцияга ылайык ар бир депутат кол коюш керек да дайындалып атканда. Чоң рахмат Исхак Айтбаевич. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Исхак Айтбаевич Пирматов болду. Биз Исхак Айтбаевич жетектеген эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин 6-чы чакырылышта ишмердүүлүгү боюнча сөз кылдык. Кийинки телебөйрөдө көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.